Ардактуу телегөрүүчүлөр, эшилгери программабызды улантабыз. Студияда Амантур Төрөбаев, саламатсыздарбы. Бөйрөк оорусуна чалдыккандардын саны жылдан жылга өсүүдө. Алардын катарында өспүрүмдөр дагы бар. Мунун себебин дарыгерлер убагында медициналык көзөмөлдөн өтпөгөндүк менен жана туура эмес тамактануу менен түшүндүрүшүүдө. Соңку жылдары эки бөйрөгү иштебей, гемодиализ аппаратынын жардамы менен жашап жаткан жарандар көбөйдү. Гемодиализ деген эмне? Кандай функцияларды аткарат? Деги эле бөйрөк оорулары жана алардын көбөйүүсүн себептери туурасында кеп кылабыз. Ишилгери программасында саламаттык сактоо министрлигинин медициналык жардамды уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын баш кадиси Гүлясыл Сутуева жана медициналык камсыздандыруу программаларынын ишке ашыруу башкармалыгынын башчысы Чипаргүл Азизбекова студиябызда. Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Студиябызга кош келиңиздер. Айтсаңыз, негизи эле кыргыз өлкөсүндө, өлкөдөгү бөйрөк өнөгөтүнө кабылгандар канча, саны көппү же азбы? Чакырганыңарга чоң рахмат. Бөйрөк оору менен ооругандардын саны бүгүнкү күндө биздин өлкөбүздө абдан көп. Эми анын ичинен бөйрөк оорунун түрлөрү бөлүнөт да. Биринчи стадиядан баштап 5-нчи стадияга чейин. Биринчи стадиядан 4-нчи стадияга чейинки ооругандар, булар мындай дарылоо менен жөнөкөй, дарылоо менен дарыланып, мындай процессти ары кетирбей, ошол жашап жүрсө болот да. Ал эми, то есть айыкканга толук шанс бар деген сөз. Ал эми 4-5 стадияга келгенде бул уже аргасыздан жанагы бөйрөктүн функциясын гемодиализ аппараты менен алмаштырганга туура келип калат. Анткени ал мезгилде уже эки бөйрөк тең иштебей калат деген сөз. Анда бөйрөктүн ордуна гемодиализ аппараты менен ушу организмдеги жанагы сийдикти чыгара турган функцияны бөйрөктүн ордун гемодиализ аппараты алып калат да. Ал эми бүгүнкү күндө гемодиализ алып аткан оорулардын саны өкмөттүн же болбосо мамлекеттин эсебинен бекер алып аткандардын саны 1694. Бул деген мунун ичинен ошол 1408 киши ФОМС тарабынан каржыланып атат. Ал эми 283 бул мамлекеттик жеке өнөктөштүк программасы менен, бул абдан чоң проект болгон, биринчи Кыргызстан боюнча биринчи пилотный проект болгон мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоору менен кеткен. Бул долбоордо тендерде ошол жана немецтик Фризениус Медикал Кея деген утуп, ошол жерде тендерге өзү болгону 283 кишинин эмес киши коюлган саны. Ошолор иштеп атат, ошол менен биргеликте ошо бүгүнкү күндө 1694. Мындан тышкары ситуация мындай да. Бул оору ошол бир эле адамдар ооруп, ошолор алып, анан башкасы токтоп калат деген көп эмес. Бул күндөн күнгө баягы оорулар, жаңы оорулар пайда болгон сайын ошолордун катарына кошула берет да. Мисалы 2019, 20, 18 акыркы 3 жылды караганда бир жылда мисалы 500-600 жакын кишилерди ошондой гемодиализ алууга жөнөтүшөт врачтар. Анын ичинен эми баягы арасынан баягы кемип атат да. Муну эми ачык айтпасак болбойт, арасында көз өтүп кеткендер бар, же болбосо бөйрөгүн алмаштырып кеткендер бар. Убагында дарылана албай калгандар, э? Жок, оорусу өтүшүп кеткендер, э? Оорусу өтүшүп кеткен, эми гемодиализ бөйрөктүн ордун гемодиализ аткара берет, ал жерде бир эле бөйрөк оору эмес да. Ал жерде башка органдардын да бузулушу менен эми киши каза болушу мүмкүн да. Ошолордун ордуна жылдырып отурганда мындай табигый өсүш деп айтылат да. Мунучу табигый өсүш жылына бир 250 болот. 250 киши жылга кошулуп турат деген кеп да. Ошо менен жылга ошентип кошулуп атат. Эми бул дүйнө жүзүндө статистиканы карасак, мисалы Япония өлкөсүндө 1 000 000 кишиге 700 киши туура келет экен. Ал эми Европа өлкөлөрүндө 1 000 000 кишиге ошо гемодиализ алган адамдардын саны 500-600 тегерегинде. Ал эми өнүкпөгөн өлкөлөрдө возможно ал деле көп болушу мүмкүн, бирок официальный статистикага киргени мисалы 1 000 000 кишиге 250 тегерегинде. Ал эми биздин мамлекетте бүгүн 200 000 000го 278 болуп атат. Бул эми өнүкпөй калгандыктан эмес, бул биздин өлкөдө баягы гемодиализ кызматы кечирээк жакшырып баштады да. Ошончо ал эми баягы 250 киши жылга кошула берет дегени бул эми табигый өсүш. Муну кошулуп отуруп, анан ошол дүйнөдөгү статистикага жетип барганыбыздан кийин биз дагы баягы 1 000 000 кишиге бир 400-500 болгондо жанагы оорулар менен гемодиализ алып аткандар менен жылга кошулуп аткандардын саны бирдей болуп калат да. Ошол мезгилден баштап уже жылдан жылга саны көбөйдү деген токтойт. Бул эми менимче бир
7-8 же бир 10 жылдын тегеренде ушундай болуп калышы мүмкүн. Чыпаргүл Азизбековна, айтсаңыз, ушул гемодиализ жөнүндө кеңирирээк. Эми жана Гүлназ Бурханова жакшы маалымат берип кетти. Мен айтарым, бул бейтаптар эң социалдык жактан коргоо көрө турган бейтаптар. Бул ооруга чалыккан бейтаптар бул өзүнүн социалдык жагынан да кичине кыйналып жүргөндөр болот. Бул хроникалык оорулар менен адам мурда эле ооруп келип, бул акыркы стадиясына келгенде мезгили болот да. Ошон үчүн мамлекет тарабынан ушул 5-чи баскычтагы өнөкөт бөйрөгөрүн жетишпестик оору менен ооруган бейтаптарга социалдык колдоо көрсөтөбүз деп буларга жеңилдетилген гемодиализ кызматы апрелден 2016 жылы киргизилген. Бул программа негизинде Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду республиканский бюджеттен биринчи киргенде бейтаптар өздөрү да өз чөнтөгүнөн кошумча төлөп аткан 550 сом, 4900 сом бул республиканский бюджеттен биз Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду төлөп берип атканбыз. Биринчи жылы киргенде бул саламаттык сактоо министрлигинин тизмеси бизге келет, комиссия аларды чечим чыгарып Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондуна жиберип аткан. Жана Гүлназ Бурханова айтып кетип аткандай эле эң эле башталганы ушул 2016 жылы 180 киши эле ушул жеңилдетилген программага кирилген. Анан жыл сайын бүгүн уже мына 21-чи жыл болуп атат. 2017 жылы 473 киши болду, андан кийин 764. Бүгүнкү күндө жана айтып кеттик 1408 киши ушул жеңилдетилген программа менен гемодиализ кызматтарды алып атат. Бул жерде айтып кетиш керек, жана айтып аттык 2016 жылы башталып атканда 4 эле менчик медициналык борборлор биз менен келишим түзүп ушул кызматты көрсөтүп аткан. Бүгүнкү күндө 29 борбор болду. Анын ичинен 25 менчик борбор, мамлекеттик 4. Дагы бул жерде айтарыбыз, мамлекеттик ооруканаларга да менчик борборлорго деле төлөмү Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду жагынан бардыгына тең. 4700 сомду биз төлөп беребиз. 2019 жылдан баштап өкмөт токтом чыгарды, ал токтомду ишке ашыруу үчүн Милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду саламаттык сактоо министрлигинен буйрук чыгарып, бейтаптар өз чөнтөгүнөн 550 сомду төлөбөй турган болгон. Айтор, азыркы күндө бул кызматты биз ушул бюджеттик гемодиализге кирген бейтаптарга 5-чи баскычтагы өнөкөт бөйрөк оорулар менен ооруган бейтаптарга акысыз, чөнтөгүнөн эчтеке кетпейт. Дагы бул жерде бир мындай айта туран жакшы бир жери бар. Бул жерде акча бейтаптын артынан жүрөт. Бейтаптын өзүнүн ыктыяры менен любой медцентрди тандап алы. Бүгүнкү күндө аябай көп ыр чатак чыгып атат, мына Гүлназ Бурханова деле кошулуп кетет. Эми үчүн бул Фрезениуска мынча бейтап кетип атат, эми үчүн бул Юрфага мынча бейтап кетип атат деп. Биз ал бейтаптарды жолун ачып бергени бизде укугубуз жок. Бейтаптар өздөрү өз каалоосу менен тандайт, тандайт. Конкуренция болуп атат. Ошол конкуренция болгон үчүн дагы бул кандай болот? Ошондо сапатына жараша тандап атышабы же? Биз ойлойбуз, сапатына жараша, условияларына жараша, ыңгайлуусуна жараша бейтаптар. Эми бул жерде акыркы орунда саламаттык сактоо жактан баягы көп көйгөйлөр чыгып атканы бул мамиле. Адамдын мамилеси кандай болуп атат, ошол эле саламаттык сактоо уюмдарда иштеп аткан медайымдан баштап дарыгерине чейин кандай мамиле болуп атат, анан сапаты кандай болуп атат, ошонун баардыгына көрүп атасыңар, конкуренция эске алынып, конкуренция болуп, жыл сайын 4 медцентрден баштасак бүгүнкү күндө 29 медцентр болуп атат. Чоң рахмат. Гүлназ эже, айтып өтсөңүз, бул бөйрөк оорусунун келип чыгуу себептери кандай?
Бүйрүк орунун келип чыгуу себептери, мисалы, негизинен бүйрүк ору бул хронический гломерулонефрит деп коет, анан пилонефрит бул деген баягы микроб кирип калды деген сөз. Ал эми андан сырткары, мисалы, ошол эле бүйрүк жетишсиздигин кант оорулары көпчүлүк учурда кант оорусу менен ооругандарда бир эле бүйрүк эмес, бардык органдарды баягы полиорганный деп коет да, көп органдарды жабыркатып кетет. Ошондо мисалы үчүн бул гемодиализ алып аткандардын бир 40-50 пайызы ошол кант оорусу менен жабыркагандар да. Ошон үчүн баягы биз оорунун алдын алуу керек дегенде, биринчиден ошол кант оорусу менен ооругандардын ошол гемодиализ процедурасын алып калган мезгилге чейин жеткизбей алдын алышыбыз керек. Эми албетте бүгүн 21-чи кылым, ал эми кант оорусу бул баягы жакшы жашоонун оорусу деп айтылат да. Мисалы, кайсы бир кылымдарда мурда элдер ачкалыктан көбүрөөк өлгөн болсо, азыр мисалы токчулуктан көбүрөөк ооруп атат да. Анткени кант оорусу деген бул туура эмес, ар кандай тамактын баарын жей бергенден деп айтылат да. Азыр этапта фастфудтар да көбөйдү, ошондон да болушу мүмкүн э? Ал дагы таасир этет. Анткени ал жерде ошол баягы продукты көбүрөөк сакталыш үчүн кандайдыр бир концентраторлор кошулат да. Ошондо ошолор кандайдыр бир тез таасирин тийгизиши мүмкүн да. Бул биринчиден. Ал эми экинчиден, жанагы гломерулонефрит деген оору бул эми кичинекей кезинен эле адамдын кичинерээк кезинен, жашыраак кезден пайда болуп калышы мүмкүн, бирок бул көпкө чейин билинбей жүрө берет да. Бул бүйрөк оорунун баягы коварность деп коет медиктердин арасында. Бул баягы жаң ооруган мезгилде оору жок болот да, ооруганы билинбейт, жүрө берет белгилери жок эле билинбей, анан күчөп кеткен мезгилде баягы болгону эле бир жери урубай эле шишип, же болбосо мындай сиди азыраак чыгып ошондой кеч билинип калышы да мүмкүн. Ошон үчүн жана биз бүт медиктер алдын алууда биринчи жана медициналык профосмотрдан алдын алуу медициналык кароодон өтсүн, ошол жакшы. Демек алдын алуу чараларын көрүш керек дароо, мындай белгилер болсо э? Албетте. Анткени бизде мындай болуп атпайбы? Көбүнчө жанагы жаштарыбыз азыр миграцияга кетип атат. Ошондо миграцияда жүргөндө, же болбосо өзүн деле биздин мекенде жүргөндө деле жылга бир жолу жок дегенде дарыгерден көзөмөлүнөн өтүп койбой атат да. Ошол мисалы үчүн көп гломерулонефрит алдыңкы биринчи стадияларда ошол медициналык кароодон өткөн мезгилде билинип калмак. Дагы бул жерде бир дагы эле мен кыска мамлекеттин коргоосун дагы кошуп кетким келип атат айтылган сөздөргө. Жана айтып атабыз, профилактика амбулаториялык деңгээлде деп. Бүгүнкү күндө мына гликированный гемоглобин, жанагы айткан кант оорусуна мурдатан ушуну профилактика кылып тандап, ушул оорулардын арасынан чыгарыш үчүн азыркы күндө гликированный гемоглобин да мамлекет тарабынан акысыз базовый пакет услугга амбулаториялык деңгээлде киргизилип атат. Сиздерге чоң рахмат. Бул өнөкөт бүйрөк оорусу жөнүндө кененирээк маек куруп бергениңизге, иштериңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу теле көрүүчү, иш илгери программасында саламаттык сактоо министрлигинин медициналык жардамды уюштуруу жана дары саясаты башкармалыгынын башкы адиси Гүлясыл Сутуева жана медициналык камсыздандыруу программаларын ишке ашыруу башкармалыгынын башчысы Жыпаргүл Азизбекова менен маек жүргүздүк. Ушул менен иш илгери программасы жума күнкү чыгарылышын жыйынтыктайт. Студияда кызмат Амантур Төрөбаев болдум. Алатуу 24 каналынан алыстабаңыздар.